Ассаламу алейкум, урматтуу биздин «Аалам Кабар» Ютуб баракчабыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар! Дагы бир жолу сиздерге биз Ноокат шаарынан жагымдуу салам айтабыз. Адаттагыдай Ноокаттагы, банктагы валюта курс бааларын тааныштырабыз. Андыктан колдоо иретинде баарыңыздар бир бир лайк менен кирип келиңиздер, туугандар. Бүгүн аптанын үчүнчү күнү болуп калды. Анан дагы айдын акыркы күндөрү, 31-май күнү болуп калды, 2023-жыл. Бүгүнкү Ноокат шаарында валюта курстары кандай болду, сиздерге бир четинен тааныштырып, билип берели. Бул жерде Бай Түшүм банктагы валюта курс баалары: сатып алуусу доллар 87,30, евро 93,60, рубль болсо 1,078. 1000 рублиңиздер 1070 сом, 1078 сом болуп турган кезі азыркы убакта. Коммерциялык Кыргызстан банкы болсо сатып алуу доллар 87,50, евро 93,80, рубль болсо 1,075. Доскредо банкта рубль 1,075, туугандар, көрүп турасыздар. Бул жака жылабыз дагы. Эми мен сиздерге акча алмаштыруучу жерди дагы көрсөтөйүн. Обменник, валютчиктер кандай койду курсту рубльди? Бул жерде сатып алуу доллар 87,60, рубль болсо 1,070 болуп калыптыр. Кийинки обменник кандай койду, ал жакты көрөлүчү. Бул жакта рубль 1,070, доллар 87,50. Азия банктагы валюта курс баалары: бул жерде доллар 87,60, евро 93,00, рубль болсо 1,075. Мына ушундай. Туугандар, мен сиздерге айтып атамын, алыста иштеп жүргөн биздин мекендештерге мына ушу астыдагы номерлер аркылуу электронный арзан билеттерди алсаңыздар болот. Кыргызстанга, Россияга, Европага, Кыргызстандын ичиндеги Ош, Бишкек багытындагы каттамдар мына ушул астыдагы номерлер аркылуу арзан билеттерди алсаңыздар болот. Эко Исламик банкта болсо сатып алуу доллар 87,50, евро 93,60, рубль болсо 1,075. Кийинки банк Финка банк. Бул жерде рубль 1,76 экен, доллар 87,40, евро 93,50. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын сиздерге тааныштырдык. Туугандар, алдыда биз менен бирге болуп туруңуздар. Буюрса, сиздерге сонун сонун кызматтарыбызды колубуздан келишинче, иншаллах, кылып турабыз.